Жыл сайын республикада суықтын түшүшү менен сасык тумоо жана курч респиратордук вирустук инфекциялар күч алып ооругандардын көбөйүшү байкалат. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо бөлүмүнүн башчысы Айнура Ахматова билдирди. Анын билдирүүсүндө быйыл окуу жылынын башталышынан бери өлкөдө мектепке чейинки курактагы балдардын арасында 68 учур жана мектеп жашындагы окуучулар арасында 180 учур катталган. Бул мезгил ичинде эң көп ооругандар 60-69 жаш курактагы 841 учур болгон. Буга сасык тумоо вирусунун төмөнкү температурага, жогорку туруктуулугу жана адамга катуу суук тийген учурундагы каршы коргонуусунун төмөндөшү шарт түзөт. Ошондой эле саламаттык сактоо министрлиги жугуштуу пневмония менен ооруган балдарды кабыл алуу үчүн кошумча керебеттерди кеңейтүү боюнча чечим кабыл алган. Эпидемиологиялык анализ көрсөткөндөй, 2020 жылы декабрь айында бул ооруга чалдыккандардын саны жогору болсо, ал эми быйыл 2021 жылы октябрь айынан эле тартып курч респиратордук вирустук инфекцияларга чалдыгуулардын саны акырындык менен жогорулоодо. Ыкчам маалыматтарга караганда 41-чи жуманын ичинде же болбосо 11-чи октябрдан 17-чи октябрга чейин же мурунку жумага салыштырмалуу бул 40-чы жума 4-чү октябрдан 10-чу октябрга чейин курч респиратордук вирустук инфекциялардын 1.3 жана 2020 жылдын ушул эле аптасына салыштырмалуу ооругандар 2.4 эсеге көбөйгөндүгүн байкасак болот.